Кыргызстандыктар жана Москва жергесинде эмгектенип жүргөн менин мигрант мекендештерим, арбаңыздар. Мен ушул эфиримде Жанар Акаевка айткым келип чыкты. Жанар Акаев, баштагандан элең бир түрк баласы Орхан Инандын артынан Ажообузга асылып кирдиң. Сен ажообуз Садыр Нуркожоевич менен Камчыбек Кыдыршаевичке асылбагын, биринчиден. Экинчиден, Аллахымдын буйругу менен, элимдин колдоосу менен ал президент болуп келди. Сен бир түрк үчүн күйүп жанып болбогон акчаларыңарды чачып атасыңар. Эмне себептен Россияда 20 жаштан 23 жашка чейинки эне сүтү оозунан кете элек урпагы, Манастын балдары түрмөдө жатат? Эмнеге ушуларга күйүп жанбайсың, кыргыздын чыныгы жигиттерине? Эгер сен кыргыздын чыныгы жигити болсоң, сен ушуларды келип чыгарганга жардам бербейсиңби, бир түрк үчүн күйүп жанбай? Сени дагы кыргыздын эли үмүт менен сени ушул депутаттыкка шайлаган. 120 депутат эмне кылып койдуңар силер? Кыргыздын балдары Россияда болор болбос подставкалар менен, болор болбос күнөөлөр менен түрмөдө жатат. Энелеринин көз жашын көрбөпсүңөр. Эмнеге ушуну чыгарып албайсыңар? Эмнеге ушуларга күйбөйсүңөр? Каяктагы бир түрккө күйүп атасыңар? Ал Орхан Инандын эки гражданствосу бар экен го. Анчалык ага күйбөстөн, кыргыздын жигиттерине күйгүлө. Жанар Акаев, эсиңе кел, эсиң барда этегиңди жап, иним. Биздин ажообузга асылба. Биз ажообузду, кудайым берген инсанды колдойбуз, унутпагын.